Дагы бир ирет кутмандуу таң, кадырман телекөрүүчү, мынакей бүгүн болсо дүйшөмбү, ал эми айтсак, жай мезгилинде деги эле ар бир ошол биздин жаш балар кыздардын максаттары бул сууга түшүп эс алуу жана андан эргүү алуу. Бирок айта кетсек, анын да өзүнчө бир кооптуу жактары бар экендигин эсиңизден чыгарбаңыз. Ооба, сөзсүз түрдө негизинен эле өзгөчө бал, кичинекей балдар үчүн сууга түшүү кооптуу. Сөзсүз түрдө ал учурда ата энелер да келип балдарын сууга түшүп жаткан мезгилде көзөмөлгө алуулары зарыл. Бирок бага ата энелери өздөрү бара албаган шарттар дагы жаралып калышы мүмкүн. Мындай убакта бассейнди иштеткен кызматкерлер дагы ал жерде сууга түшүүнүн эрежелерин үйрөттүү, шарттарын түзгөн экен. Албетте, негизи мурда мындай шарт бизде жок болчу. Мына эми жакында ошо бизде суучулдар пайда болуп, атайын ошо балдарга сууга түшүүнүн эрежелери, кантип сүзүш керек, кантип туура сүзсө болот, ушуну айтып берип, жана ошол сууга чөккөн мезгилде кандай жардам көрсөтүү боюнча дагы өздөрүнүн бир жардамдарын, эрежелерин көрсөтүп берүүдө. Албетте, бул дагы бир алгыктуу аракеттердин бири. Ооба, бул боюнча урматтуу телекөрүүчүлөр, Талас бассейнинде дагы бүгүнкү күндө дал ушундай биз жогоруда сөз кылган эрежелердин баары камтылган экен. Бул боюнча биз алдыдагы материалдан тааныштырабыз. Чоң көрөбүз анда. Өзүңүз үчүн, ден соолугуңуз үчүн сууга түшүү жакшы маанай тартуулайт. Андыктан жакшы сүзүүнү өздөштүрүп, сууда жүрүү эрежелерин жетишерлик билүү керек. Кыргызстанда өткөн 2018 жылда сууга чөгүп каза болгон жарандардын саны 114 жетти. Статистикага ылайык каза болгондордун 62% эркек кишилер, 28% жаш балдар болгон. Мунун баары жайкы мезгилде үйдө балдар көбүнчө каруусуз калып, алар ысык аптапта сууга чоңдордун көзөмөлүсүз түшүүнүн кесепетинен улам болууда. Ошондуктан балдарыңызга сууга түшүүдө коопсуздук эрежелери туурасында айтып бериңиз же өзүн сууларын эмес, бардык шарттары бар бассейндерге эс алууга барганга баланы көндүрсөңүз жакшы болот. Ал үчүн Талас аймагында бир нече бассейндер бар. Талас сүт бассейни 2002 жылдан бери оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, жаңыланып иштеп келе жатат. Бассейндин бүгүнкү күнгө чейин жылдан жылга жаңыланып, калкка кызмат көрсөтүп келе жаткандыгында анын жетекчиси Карача Чеченин эмгеги зор. Ал өзгөчө тазалыкка жана гигиена маселесине көңүл бөлөт. Айтымында башында оор болгон, азыр сууга түшүүнү сүйүүчүлөр тазалык маданиятына үйрөнүп калгандай болду дейт. Алгачкы күндөрү абдан оор болчу иштеш. Азыр Кудайга шүгүр, балдарыбыз, элибиз бар тең түшүнүктүү болуп калышты. Даже элементарный ушу тазалык биринчи маселеге, эми баардыгы тең тазалык жакшынакай баягы татаал жумуштан кийин эме жыйынтык бар да. Ошо быйыл абдан жакшы. Балдардын баары тартиптүү. Эми бул жерге чынында ошол таза суу, жылуу суу ардактагандар келет да. Анан тартипти. Тартипти каалабаса булар келишпейт. Ошон үчүн могу балдарыма аябай ыраазычылык кылам. Октябрдын бир 10-дорна чейин болот. Ошого чейин биз Таластын балдарын, чоңдорун мындай жакшы күтүп алганга уже даярбыз. Келип жайында ошол эс алып кетишсин. Токой тоодогу сууларга баргандан көрө бул жерге келсе таза суу, баягы коопсуздугу каралат. Жай мезгили эс алуу үчүн эң сонун учур, бирок сууга түшүүнүн эрежелерин баары эле биле беришпейт. Андыктан бассейнде балдардын коопсуздугу үчүн атайын машыктыруучу иш алып барат. Ал мында келген өспүрүмдөргө сууга туура түшүүнү жана сүзүүнү үйрөтөт. Бакчар Молдосунов өзү сууга сүзүү боюнча ар кандай деңгээлдеги таймаштарга катышып жүрөт. Таластанда профессионалдуу спорт катары сууда сүзүү спортунда балдарды машыктырып, сынактарга катышууга болот. Ал үчүн потенциалдуу балдар бар. Азыр мынакей быйыл балаларды үйрөтүп атабыз. Жакшы, бирде азыр 4-5 бала бар. Жакшы. Быйыл Бурса соревнованияга барабыз ошолор менен. Азыр ата өзү негизи 43 бала үйрөттүк былтырчы. Сууга түшкөн эрежелери бар. Мен биздин үйрөтүп аткан себеби бул азыр бизде Таластын суузу ачыл мисалы бар. Эч ким бул түз түзгөнүн билбейт мисалычы балдар. Биз ошол эмедеги Таласта плавание спортту өнүктүрөлү деп ушундай эме кылып атабыз да бул жагынчы. Менин оюмча суу негизи аккан суу кыйын. А бул бассейнде мисалы оңоюраак да. Профессионалдуу спортко даярды көрүп жаткан өспүрүмдөр Юлия жана Талас. Алар бассейнге сууга түшүп, анан да туура сөзүнү үйрөнүп жатышат. Бияка келгеним 2 жыл болду. Сүзгөндө тиги жылда эле үйрөнгөнмүн, этот где то 3 ай келип туруп. Азыр мен жакшы сүзүп калдым. Мурунда келгенде сүзгөндү билбечимин. Мен бияка 3 маал келем эме бир жумада. Агай
тура сүзгөндү үйрөтөт. Бир жерде тура эмес кылсак, ошону оңдоп берет да. Я хожу уже почти второй год. Мне нравится, дает заряд сил, да, хорошее настроение. На летних каникулах всем, кроме учебы, да. Буду ходить на плавание, как проводить время с семьей, веселиться. Есть мечты, да, есть цели. Бассейн кечки саат 10 чейин иштейт. Чайк аптапта сууга түшүү үчүн коопсуз жай. Суунун тазалыгына өзгөчө көңүл бөлүнөт. Анткени мында келгендер алгач ысык баняга жуунуп чыгуусу негизги талап. Башкысы балаңыздын коопсуздугу эске алынган. Рахат Бишелиева, Сүймөнкул Айтматов, Калмурат Мейманбеков, Таңкы талас программасы үчүн.